Илим Кени каналынын жамааты умра сапарына аттанды. Анда эмесе чогуу ыймандашканча, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын берекелүү кадамы тийген жерлерди зыярат кылып, ибадат кылып келели. Бизди умра боюнча тажрыйбалуу, Мекке, Мединаны жакшы билген илимдүү дамла Санжар Тыныбек уулу жетектеп барат жана ихрам кийими, умра боюнча китептер, сумка, жилет, аялдарга жоолук, замзам суусу бекерге берилет. Жана эми документке деп жүгүрбөйсүз. Баарын өзүбүз бүтүрүп, 3-4 жылдыздуу мейманканаларда түнөп, Кызыл деңизге саякат кылып, умра амалын кандай кылуу керектигин баарын үйрөтөбүз. Жана эң негизгиси, билет баасы эң арзан. 0773 691 877 номерине азыр «Умра Илим Кени» деп жазып, билетти мындан да арзандатылган баада алыңыз. Ошентип, сиз үчүн умра сапарына барууну оңой кылып койдук. Мындай мүмкүнчүлүк бизде гана бар. 10-февраль учуу күнү, андыктан шашылыңыздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Эми умрага же ажыга жөнөп жаткан адам эмнелерди алуу керектигин айтып берели. Бул көпчүлүк үчүн пайдалуу болот деген үмүттөбүз. Биринчи, асынмай сумка алыңыз. Ага умра үчүн керектүү баардык нерселериңизди саласыз. Сумка нерселериңизди көтөрүүдө кыйла жеңил болот. Экинчи, тапочка алыңыз. Ал жак ысык болгондуктан, ботинка кийип жүрүү сизге кыйынчылык алып келүүсү мүмкүн. Үчүнчү, эки жайкы көйнөк шым алыңыз. Бири кирдесе, экинчисин кийип, кир кийимди жууганга мүмкүнчүлүк болот. Сүннөт кийимиңиз болсо, андан да жакшы. Эгер жок болсо, ак көйнөк, ак шым алган жакшы. Себеби кара түс ысыкты өзүнө тартып алат жана бул нерсе сиз үчүн кыйынчылык туудуруусу мүмкүн. Төртүнчү, жай намаз алыңыз. Ар кандай жерде болсоңуз да, намаз убактысы болгондо жай намазды салып окуп, жолуңузду улап кете бересиз. Бешинчи, влажный салфетка алыңыз. Ал ар кандай учурда керек болот. Алтынчы, тиш жуугуч щетка менен паста алыңыз жана чөнтөккө бата турган калыңыраак кол чачык, платочка алыңыз. Даарат алганыңызда, тердегениңизде бети башыңызды арчыганы керек болот. Жетинчи, сынбай турган кружка жана кашык алыңыз. Суу, чай ичкенде, тамак жегенде кереги тиет. Сегизинчи, кичинекей асынмай сумка алыңыз. Ага жай намазды, тапочкаңызды, ичүү үчүн замзам суусун салып, ибадатыңызды каалаган жерде кылып жүрө бересиз. А тиги чоң сумкаңыз мейманканада тура берет. Тогузунчу, эт кууруп алыңыз же чучук сатып алыңыз. Самолеттогу тамак супсак, кээ бириңерге такыр жакпоосу да мүмкүн. А жолдогу тамактар кымбат жана кафе, ресторан издеп жүрүп убактыңыз кетет. Ошондуктан эт кууруп, контейнерге салып алсаңыз, жолдо кыйналбай, ашыкча чыгым кылбай барасыз. Алат десе, бир казанды салып албаңыз. Аз аздан жегенде Мекке жана Мединага жетип ала турган эле болсун. Тиги жака барганда курмадан жеп, замзам суу ичип жүрө бересиз. 10-, паспорт менен телефонду сөзсүз алыңыз. Эгер ал жакта адашып кетсеңиз, умра башчылар сизди телефон аркылуу тапканга жардам берет. 11-, ихрам кийимин Кыргызстандан сатып алыңыз. Туркиянын ихрамдары абдан жакшы. Эгер умрага биз менен барсаңыз, ихрамды издеп, заказ берип, акчаңызды кетирип олтурбайсыз. Сизге ихрамды өзүбүз бекерге белекке беребиз. Жогорудагы номер менен байланышыңыз. 12-, дары дармек алыңыз. Кээде аба алмашкандан табыңыз да качуусу мүмкүн. Ошондуктан керектүү делген дары дармектерди унутпаңыз. Бирок дарыны бөлбөстөн, кыркпастан, жарым жартылай кылбастан, бүтүн алып, жазуулары көрүнүп турсун. Себеби текшерүү учурунда сизди башка нерсе алып кетип жатат деген ойго барбасын. 13, чөнтөгүңүзгө 200 доллар акча салып алыңыз. Ал акча жолдо таксиге, жеп ичкениңизге, китеп, курма сатып алганыңызга жана үйгө бир нерселерди алып келгениңизге иштетерсиз. Эскертүү: жүк 30 килограммдан ашпоосу керек жана кол сумка 7 килограммдан ашпоосу керек. Эгер биз менен умра сапарына барсаңыз, анда сизди умра боюнча тажрыйбалуу устаз Санжарбек Тыныбек уулу жетектеп барат жана сизге ихрам кийими, умра боюнча китептер, сумка, жилет. Аялдарга жоолук, замзам суусу бекерге берилет жана эми документке деп жүгүрбөйсүз. Өзүбүз баарын бүтүрүп, 3-4 жылдыздуу мейманканаларда түнөп, Кызыл деңизге да саякат кылып, умраны кандай кылуу керектиги жөнүндө үйрөтөбүз. Эң негизгиси, билет баасы бизде эң арзан. 0773 691 877 номерине азыр «Умра илим кени» деп жазып, билетти мындан да арзандатылган баада алыңыз. Ошентип, сиз үчүн умра сапарына барууну оңой кылып койдук. Мындай мүмкүнчүлүк бизде гана бар. Жылдын кайсы мезгилинде умрага барууну кааласаңыз, ошондо байланыша берсеңиз болот. Биз жыл бою иштейбиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өз оозуңуз менен салам айтып, ошол жерде намаз окуп, дубаларыңыз кабыл болуп келүүсүн каалайсызбы? Анда шашылыңыз. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.